رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. Жараткан Аллах Таала ыйык Рамазан айына баарыбызды жеткире көр. Ыйык Рамазан айында өзүң каалагандай ибадат кыла кылгандардан көр. Жараткан Аллах Таала Рамазан айында күнөөсүнөн арылгандардан кыл. Рамазан айында өзүңдүн сүймөнчүлүгүнө ээ болгондордон кыл. Рамазан айында тозоктон кутулгандардан кыл. Рамазан айы менен кош айтышканда энеден жаңы туулгандай күнөөлөрүнөн арылгандардан кыл. Рамазан айынан чыкканда, Аллахым, Рамазан менен гана коштошпостон, күнөөлөрдөн, жаман адеп ахлактан, жаман кулк мүнөз менен бирге коштошуп, андан ары Рамазандан үлүшүн алып, адеп ахлагы, кулк мүнөзү, жүрүм туруму, мусулманчылык аң сезими өзгөргөн, оңолгондордон кылгын, я Раббана Раббал аламин. Ва саллаллаху таала аля хайри Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин би рахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. رمضان.